Ассалому алейкум, урматтуу Тез KG каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз Баткен шаарындагы Баткен машина базарындабыз. Баткен машина базарына кандай барат десеңиздер, Баткен машина базарына Баткен борбордук стадионунун жанынан ушул солго бурулуп, ушул көчөгө киресиздер. Ушул көчөдөн 100 метр эле барсаңыздар, машина туура машина базарга барасыздар. Биз азыр сиздерге барып көрсөтөбүз. Мынакей, туугандар, баягы жерден 100 метр ичине кирип келдик. Эми биз сиздерге аралаш унааларды көрсөтөбүз. Мынакей, туугандар. Мен битте таштап коем. Форд Мондео, объем 2, автомат, расход 8-9, жылы 2001. Вариант бар экен, туугандар. Номери 0779 60 83 82, туугандар. Форд Мондео, бир карап көрүңүздөр. Мынакей, туугандар, ички салондорду көрүңүздөр. Ички салондор, охо, бул жагы ачылат го ички салондор. Бул пробеги тилекке каршы көрүнбөйт экен, андыктан салондорду көрсөтүп кое берейик. Мына, туугандар, арткы салону дагы жакшы, кеңири экен, семьяга жакшы болот, түзүк. Дискалар титан. Артынан дагы бир көрсөтүп коеюн. Тилекке каршы чириген жери жок, көрө бересиздер. Баасы 250 000 сом экен. Ээси менен сүйлөшүп көрөсүздөр, түшүрүп берер. Мынакей, туугандар, Ауди 100, объем 2.2, жылы 98, баасы 130 000 дейт. Ички абалдарын көрсөтүп кетейин. Ички салондору жакшы. Пробег 339 173 экен. Мына ички салондорду эми бир карап көрөңүздөр. Мына арты дагы жакшы экен, алам десеңиздер жакшы. Арткасын көрсөтүп коеюн. Бул эми болуш канча болот экен? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүзбү? Номериңизди айтып коюң. 226 менен. 226 менен. 28. 28. 13 13. 13 13, а? Ай. Көбүнчө кагазга жазылбай, ээси жок машиналар бар экен, аларды тилекке каршы тарта албайбыз. Ээси бар, кагазга жазылган машиналарды гана тартып бергенге аракет кылабыз. Лада 2107 сатылат. Жылы канча? 2005. 2005, объем 1.8. Баасы канча? Баасы 150 түшүп беребиз, алат. 150. Мына, туугандар, ички абалдарын көрсөтүп кетейин. 5 тане экен. Коробка 5 талек экен, туугандар. Пробег 74 638 экен. Салондору жаман карайтып турам. Бул жагы өтө сонун. Охо, ичи кеңири экен. Мына, туугандар, көрө бересиздер. Алсаңыздар жакшы. Арты жагынан көрсөтүп коелук. Телефон номериңизди айтып коесузбу эми? 777 менен. Айта бериң. 67 64 51. 51. Машина каяктыкы? Баткендики, а? Баткен, жаңы жер. Жаңы жердики, мына, туугандар. Баллондор зимний. Жаңы. Баллондору да зимний экен. Мынакей, туугандар, Портер 1 сатылат. Жылы 2002. Баасы 450 000 кеми бар дейт. Объем 2.7. Пробег 405 299 экен. Ички салондорду бир көрүп коюңуздар. Бул эң узунунан экен Портердин. Үстүндө багаж бар экен. Аркы жактары да таза экен. Бир карап көрө бересиздер. Портери жакшы. Баллондорду зимний экен. Алдыңкы, аркаңкы. Номериңизди айтып коюң. 77 менен. Айта бериң. 56 62 92. 92, а? Бул Портер кимден экен, билбейсизби? Сиздерби? Кең сизге тартып коелук. Баасы канча деп атасыз? 480 миң. 480 000, а? Объем канча? 2.4. 2.4. Жылычы? 2001. 2001, а? Мынакей, туугандар, 2001-жылкы, баллондор зимний. Аркасында атайын чатыр жасап коюптур. Бул чатыр менен сатылабы? Мына ички салондар. Мына мотордон баштап коелук. Мотор көрүңүздөр, мына баардыгы бар. Моторлору жакшы окшойт, таза. Пробеги 411 881 экен. Көрдүңүздөрбү? Жакшы мотор. Баллондору да зимний экен. Атайын мынандай мал салып ташыганы бар, ушундай портерлер жакшы. Ичи дагы кеңири экен. Карап көрө бересиздер. Кең даксын, номериңизди айтып коюңуз анда. 73 менен. 200 600. Болду, рахмат. Мынакей, туугандар, Audi 100 сатылат. Мен сизге азыр ээсинен толук маалыматты алып берем. Мынакей, Audi состояние таза экен. Кана таксыр, бул канчага бересиң энди? 200 сурап атабыз. 200бү? Жылы 93, объем 2.6. Номериңизди эми айтып коюң. 0774 15 20 07. Бул пробег канча? Пробег 18 98. Жакшы. Арт салондорду эми көрсөтүп коеюн. 2.6 мотор. Мотор 2.6 экен, мына, туугандар. Ичи совсем кеңири экен, туугандар, муну көрүңүздөр. Жүзгө 8-9 жейт. Жүзгө 8-9 литр расход кылат экен, туугандар. Көрүңүздөр. Артка баллонун көрсөтөйүн. Токтоп азыр аркасын ачып көрсөтөйүн. Бул арты аяк кеңири экен да. Мынакей, туугандар, кеңири жүк батат, туугандар. Көрө бериңиздер. Машина Баткенде турат. Сен өзүң эле жазып. Бул жылы канча? 2003. Объем? Объемду айтып коесузбу? 1.3. Мынакей, туугандар, объем 1.3. Баасы 450 000 дейт. Ички салондорун көрсөтөйүк. Левый руль. Механика экен, туугандар. Пробег тилекке каршы көрүнбөйт экен. Ички салондору бирок өтө таза экен. Чехолдорго чейин бар экен. Салон өзү эле кара. Охо, бул жагы ачылат го бир жакшы, аркасын караңыздар. Жакшы, сизге алдынан деле көрүнүшүн көрсөтүп коелук. Баллондор жакшы эле экен. Алдынан көрүнүшү жакшы. Жылы канча? Туугандар, Matiz 3. Мотор таза. Булардын автоматын. Аккумулятор жакшы окшойт. Коробка автомат. Жылы 2008. Объем 0.8. Пробег 146 014. Телефон номери 0704 300 280. Сиздерге ички абалын көрсөтөйүн. Мынакей, туугандар, ички абалы эми таза экен, мына караңыздар. Буну алып эмсе жуда жакшы да. Муну караңыздар, ичи ачылып турат. Мынакей, арткы салонун эле көрсөтүп коеюн. Баасы 300 000 дейт. Кемини өзү түшүрүп берер. Өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Мынакей, туугандар, Mercedes-Benz маршрутка, объем 2.9, муссон мотор. Баасыны 170 000 дейт. Бир сиздерге сырткы абалдарга чейин көрсөтүп келейин. Мынакей, туугандар, ички салондорду көрүңүздөр. Машина ичинде бар экен. Арка грузопассажир. Номериңизди айтып коюң. Кандай номер? 0700 Ошко. Айтайын. 5 35 913 867. 867. Пробег 290 канча? 298 797 экен. Бул канчага бересиң бул? 5-10 миң түшөбүз да. 5-10 миң түшөсүз, а? Ишиңизге ийгилик. Мына кеткенде аркы салондорунан көрсөтүп коелук. Арт жагы мынандай экен. Жакшы. Номер Баткендики. Көрө бересиздер, ээсинен сурап.